Баткенде аткезчиликке каршы мобилдүү топтор түзүлүп, аймактарда иш алып барууда. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаевдин буйругуна ылайык түзүлгөн мобилдүү топтор чек ара аймактарындагы аткезчилик тобокелчилиги жогору болгон аймактарда ыктыярдуу жаштар менен бирге иштеп жатат. Степа жазылган. Силерге накладной путевка жазып бербедиби шеф? Жок, өтпөдү андай. Пустой машина? Пустой. Каяка кетип атасыз? Нефтиге. Ошол губернатордун буйругу менен азыр элдик кошуун мобилдик топту түзүп, күч органдары менен жергиликтүү патриот, активист, жергиликтүү тургундар биргеликте ушул жерге Интернационал айылыга көзөмөл постуну куруп атабыз аткезчиликти жоюу максатында. Өзүбүздүн Лейлек районунун акими Алмазбек Рахманович жана Лейлек район начальник милициясы келди бизге кечээ күнү, Болотбек Кундузов. Ошолор өздөрү ушул жерде көзөмөлдөп, контролдоп, чогуу ишти алып барып атабыз да. Кудай буюрса, аткезчиликти эч качан жол бербейбиз. Ички иштер кызматкерлери, бажы, салык жана УКМКнын кызматкерлеринен турган бул мобилдүү топ элдик кошуундар менен биргеликте Лейлек районунун Интернационал, Жаштык айылдарында иш алып барууда. Алар аймакта атайын көзөмөл постторун орнотуп, оор жүк ташуучу унааларды көзөмөлгө алышууда. Ошону менен катар эл арасында мыйзамсыз иш аракеттерге барбоо боюнча түшүндүрүү иш чараларын жүргүзүшүүдө. Кечээ күнү кечинде биз ушул жерге келип, элдик кошундар менен бирге көзөмөлгө алууну баштадык. Азыр мына бүгүн көрүп турасыздар, үч КАМАЗ келди. 25 тоннадан 50 тонна ак май экен, возврат болуп атат. И ошондой эле 25 тонна сахар экен. Аны элдик көзөмөл тобу жана ошондой эле Жаңы Жер айыл өкмөтүнүн айыл башчылары барып, жеринен көрүп, ошол жүк каерде турганын аныктап көргөндөн кийин, анан жүктөгөнгө уруксат беришип, азыр мына биз турган посттун алдына келип турат. Жаңы Жер айыл өкмөтүнө жарандар Оштон товар алып келген экен. Ошол товарларды тополоң болуп кеткенден кийин, ушул кайра фирманын эгелери жеткиргиле деп суранганынан, биз документациясын көрдүк, элдик кошун барып, складдардагы баягы эмесин көрүп туруп, анан бүгүн уруксат берип чыгарып атабыз. Себеби дегенде, жөнөкөй жарандар дагы күйүп калбаш керек. Бул жерде көрүп турасыздар, товардын көлөмү бир топ болуп атат. Ошон үчүн фирмаларга кайтарып жеткирип атат. Мыйзамдуу түрдө өрттөбөй, күйгүзбөй, ушу тиешелүү органдарга өткүзүп бермей болду. Контрабанда жолу бул жерде өтпөйт. Биз чыккандан бери контрабанда өткөндөр бир эки жолу кармадык. Захира боюнча, конфет боюнча кармадык. Ошону тиешелүү органдарга өткүзүп бердик. Следствиялар полный жүрүп атат. Баардыгы мыйзам чегинде болуп атат иштер. Кетсек, аткезчиликке каршы түзүлгөн мобилдүү топтор Лейлек районунун Кулунду, Арка, Баткен районунун Самаркандек, Кара Бак айыл аймактарын көзөмөлгө алууда. Белгилей кетсек, чек арада катталган куралдуу жаңжалдан бери Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара көзөмөлдөп өткөрүү жайлары жабык. Ал эми аткезчилик тобокелчилиги бар аймактар тийиштүү органдардын жана мобилдүү топтордун дыкат көзөмөлүндө. Миңгүл Көчөрова, Бакыт Саитов, «Алтын бешик» жаңылыктары.